Салам, Назгүл, сен менен жолукканыма абдан кубанычтамын. Кош келдиң биздин борборубуз Бишкек шаарга демекчимин. Эң биринчиден эле биздин досторубузга өзүң жөнүндө маалымат берип, тааныштыра кетсең. Саламатсыздарбы! Мен Арстанбекова Назгүл, Ак суу үмүтү кыздар федерациясынын тренери болом. Мен төрт бир тууганмын, ортончусу болом. Мен Жалал Абад области, Ак суу району, Кызыл Туу айыл өкмөтүнүн Сары Челек деген айылында жашайм, Аркыт айылында. 2006-жылкы болом. Кудай буюрса, сентябрда тогузунчу класска барам. Чоң рахмат маалыматың үчүн. Ал эми дагы экинчи суроо ушул: биздин федерацияга, биздин үй бүлөгө кантип, качан кошулуп калдың эле? Мен бул жайкы каникулда Алымкулов Атамбек агайыбыз бизди ушул федерацияга алып келип, ошол жерден бизге таалим тарбия берип, ошол жерден мен көптөгөн эжейлерди, агайларды тааныштырып, баардыгына ыраазычылык. Чоң рахмат.